2синде, 11инде, 20сында, 29унда төрөлгөндөр 2 деген энергияны алып жүрөт. Булар элчилер, дипломаттар, психологдор, мыкты аткаруучулар да. Экилер абдан жакшы түшүнүшөт, түшүнүк берилген да экилерге. Мисалы, бирлерге чечкиндүүлүк берилип атса, экилерге түшүнүк берилген да. Мамилени түшүнөт, мамилеге карайт, мамилеге карай иш кылат да. Экилерди тубаса психологдор деп коебуз. Өзгөчө 11инде, анан 29унда төрөлгөндөрдү эки дүйнөнү тең көрө билгендер деп коебуз дагы. Интуициясы өтө катуу иштейт булардын, туюу сезими. 11инде төрөлгөндөрдү Кашпировский деп коет. Кашпировский психологдор. Психологдор. Анан буларда эмне, биринчи эле күчтүү компетенциясы түшүнгүм келет дейт да буларчы. Ошол эле учурда ошол экиси кайра бизге Экиси бизге, эки кайра эки анжылыкка алып келет да. Ооба, жоктун ортосунда термелүү. Эгер адам, мисалы, көңүлү жай болуп ишти алып барып аткан болсо, анда бул чечкиндүү эле, туура эле түшүнүп, туура кабыл алып аткан болот. 2синде, 11инде, 20сында, 29унда төрөлгөндөр менен сүйлөшүп атабыз. Булар эки деген сан алып жүрүшөт. Булар 2 деген санды алып жүрүшөт. Булар тубаса элчилер, элчи, дипломат деп коет, психологдор. Түшүнүүнү каалашат, дайыма акылында түшүнүк болуш керек. Экисин өзүнчө карайбыз, 11индегини өзүнчө карайбыз, анткени 11индеги экилер менен 11индеги эки бирге бирди кошкондо эки болот. Эки болуп атат. 11индегилер күчтүүрөөк болот, демилгелүү болот, кубаттуу болот берки экилерге караганда салыштырмалуу да. Себеп дегенде, экиде, аты айтып тургандай эле, экиде жумшактык бар. Бул суу, жумшактык бар. Сууну каяка бурсаң, ошого мынтип бурулуп кете берет, ийкемдүү да. А мисалы, биринде болсо эки бири бар болгон үчүн күчтүүрөөк болот, бекем турат деген сөз да. Айырмачылыгы ошондо. А 20сындагыларчы? 20сындагылар жанагы айтып кеткендей эле, экинин жанында нөлү бар да. Дайыма, мисалы, бийикке көтөрүлүп атса, нолу ылдый түшүрүп турушу мүмкүн, потому что ал ошол абалга жараша болот, бул адамдын абалына жараша. Көпчүлүк учурда ушундай бийикке өсөт, кайра өзү жокко чыгарып коет да. Бул адам өсүүдө болуп атканда, мисалы, бизнеске кадам таштады деп коелу. Бул 20сындагы адам, бул билиш керек: менин бул жагымда нолум бар, өзүмдү өзүм жокко чыгарам же кылган ишимди жокко чыгарып коюшум мүмкүн экен деп түшүнүк алды дагы, нолду алдыга коюп алат дагы, анан могу бекем максатты туура коюп туруп, ошо менен иш алып кетет. Ошондо мындай термелүү, чайкалуу деген болбойт да. Нөлдү алдына коюу деген кандай болот? Мисалы, мындай болот да: мен бул ишти жасап атам, мен артка кеткенге жол жок, кайтпайм, меники туруктуу, чечкиндүү, аягына чейин барам деген нерсе болуш керек деп туруп калбаш керек. Тайсалдабаш керек. Тайсалдабаш керек, анткени экиде ушул нерсе бар. Экилердин именно экисинде эмес, бул 20сында төрөлгөндөргө. Эртең менен турганда кечээки каалоомду, баштаган ишимди бүгүн чыгаргым келбейт, жакпай калды, болду. А андай болбойт да. Экилер жашоосунда көбүнчө негатив алып жүрүшөбү? Жок, негатив алып жүрбөйт. Булар жумшак болгон үчүн жана губкадай сиңимдүү болуп сиңип кете берет экен да. Сууну каяка бурса бурулат деп айттык го, ошондой эле да, түшүндүкпү? Жумшак. Эмне үчүн экилер таарынчакпы? Экилер таарынчак эмес, экилерде таарынчактыгы жок, буларда алсыздык бар. Энергиясы өтө ылдый түшүп турат да, анткени баарын түшүнө берет: сөздү түшүнө берет, погоданы түшүнө берет, абалды түшүнө берет, мамилени түшүнө берет, бир окуяны түшүнө берет. А анын баарын түшүнүүдө мен өзүмдүн энергиямды жокко чыгарып атам да, алар меникин алып коюп жатат. А мисалы, бирлер аны көрбөйт деле, мамилени деле көрбөйт, ишиңди деле көрбөйт, алаксыбайт. Үчү болсо мага кереги барбы, кереги жокпу, билет, ал анализи бар. А эки жута берет, кабыл ала берет, кабыл ала берет, кабыл ала берет. Бир күнү жарылабы? Ал жарылганда, жарылса жакшы го, ал жанындагыларды кошо жарылат. Бул өтө кыйыныраак болуп калат да. Өзү эле жарылбай, жанындагыларын кошо жарылайт, анткени көзүнүн жашы даяр, өпкө толуп калат. Эмнеден кетет? Дыханиядан кете баштайт деп, баарын жутуп, жута бергендиктен да. Экиге кандай? Экилер манипуляторлор, минус жактары. Булар, мисалы үчүн, кыштын күнү жеңил кийинип калып, остановкада туруп калып, кечинде келсе, бүттү, күйөөсүнүн кулагын жейт да. Мына мен сапогимди алып, сапожка алалы десем, укпай койдуң эле, таманы жука болуп ооруп калдым деп, ошол айыкканчакты. Кулак мээсин жейт да и жылуу сапожка алдырат, ушундай. Манипулятор. Манипулятор. Же болбосо бир шуба алыш керек болсо, түз айтпайт да: «Мага шуба алып бересиңби?» — деп. «Баландай кошунанын аялы шуба алыптыр да скидка менен, анан мынча эле сом болуптур да», — дейт да. Күйөөсү «Ооба» деп телевизор көрө берет да. Анан антип минткенче кыш бүтүп калат, шубадан жок. Анан зато бир күнү жарылат. Жарылганда жакшы айтты Мейрам, баары жарылат да, кошо үйдүн баары жарат. Эмнеге дегенде, баягы айтканда укпай койгонсуң депчи. Бир күнү тойго барыш керек же бирдеме болуш керек, ошол маалда ущемляться этилип калат да, шуба кийип барбай калды же дагы бир нерсеси кем болуп калды. Ошол жерден жарылат, именно ошол нужный моментте жарат да алчы. Потому что сен ошол маалда, сен ал экилер бирдемени айта берет, айта берет, аны көп киши түшүнбөй калышы мүмкүн, укпай да коюшу мүмкүн. Себеби ал акырын жүрөт да, акырын жүрөт, билинбейт анын кирип чыгып атканы. Бирок көп кишилер ага маани бербей коет, бирок бир күнү жарылганда ошентип жарылат да. А эки дагы 20сы болду дагы. 29. 29. 29 бар да. 29. 29у. Действиясы бар да. Экиси түшүнөм дейт, а тогузу болсо кыймыл аракет бар. Бул экилердин ичинен дагы ошол эффективдүү число 29у деп коебуз. Эмнеге дегенде, экилер мындай пробивной эмес да, көп учурлар мококтук кылып коюшат, көп учурда артка чегине беришет да. «Мен муну кыла албай калам го, мен муну жасай аламбы?» деген нерсе бар болот. А 29ундагылардын тогузу бар болгон үчүн, огонь да тогузчу, ошон үчүн анысы действияга түртүп кетет. Ошон үчүн 29ундагылар түшүнүү бар и действие бар болгон үчүн булар эффективдүү деп айтылат. Булар жумшактыгы менен утат экен да, жакшы экен. Ошон үчүн элдер тартылат болуш керек. Жумшактыгы менен, жумшактыгы эмес, булардын түшүнүктүү болгондугу үчүн түшүнө берет, түшүнө берет. А бул 29уна келгенде баягы эки, анан тогуз болуп атпайбы. Буларда жанагы чабышып чубушуп кеткендер тогуз, 29ундагы да бар да. Экилер баары эле мынтип жумшак болуп эле жана камырдай ийленип эле отуруп калбайт. Бул жерде 29ундагы бар, жумшак назиктикти көрсөткөнү менен удары бар деп түшүнүшүбүз керек да. Ал бир күнү жарылганда катуураак жарылат, анткени тогуздун энергиясы бар, жеңиш керек деген. Анан көп кыймылдуу, жандуусу, чечкиндүүрөөкү ушу 29унда берилет, тогуздун энергиясы иштегени үчүн ошондой. Демек, экилер дагы ошо плюста жүргөндө мыкты экен да, жакшы жак экен да, а минуста жүргөндөрү эме. Эми экилерге келгенде, эң негизгиси, баардык кайда гана болбосун эки болуш керек. Үй бүлөдө дагы, компанияда дагы, эмне гана, кайсы гана жерде болбосун, эки сөзсүз түрдө болуш керек. Бир компанияда сөзсүз түрдө бир психолог болуш керек. Экилер мындай психолог да. айтканда, булар мыкты психолог да. Анан буларды ментор деп коет. Буларда эмпатия бар, булар иштин көзүн ачып берет, иштин көзүн жеткирип берет. Бул баардык компанияда ошон үчүн эки болуш керек. Мыкты аткаруучу. Исполнитель. Кыңк этпей аткарат, мыкты аткаруучу да. Анткени түшүнүгү бар, бул адамдарга ишенсе болот да. Анан мисалы, бир чоң глобальный иш болуп жатат да, анын ичиндеги үтүр точкасы бар, көрүнгөн, көрүнбөгөн жактары бар, ошону экилер түшүндүрүп бере алат. Ошол мисалы, кандай башталып, кандай бүткөнгө чейинки эки гана жеткирип бере алат. Жакшы экен. Эме, демек, могу мини разборго келсе адамдар, ошо эмнени биле алат? Ошо экидеги эме, кайсы число төрөлгөндөр эле? Мисалы, экисинде, 11инде, 20сында, 29ундаларга, мисалы, мини разборго келе турган болсо, булар: «Мен көп ыйлайм, мени көп көңүл бурушпайт, мен эле калып кете берем, мени унутуп калышат, мен ушунчалык алсызмын, мен эле ушинтип, мен эле» болгон нерсеси бар да. Бирок ал өзүн эле, мисалы, жоопкерчиликти башка бирөө алып эле, ал үчүн чечим чыгарып эле, ал үчүн ушундай опол тоодой ишти кылса деген эле сөз да. Бирок сен алардан да күчтүүсүң, сен өзүңдүн моундай ордуң бар дегенде айтабыз да. Ошентип алар өзүн колго алат. А мисалы, физикамды кантип көтөрөм, энергиямды кантип көтөрөм деген нерсе бар да. Экилерге эң кыйын, анткени ал сууда да, мисалы, могу телефон сууга түшүп кетсе, муну чыгарганда биз канча миң аракеттен өтөбүз. А мисалы, эки деген сан менен да ошончо алып урушасың. Эң кыйыныраак, эң ошол суудан кургак чыгарыш экилерди. Өзүлөрү да чыккысы келбейт, «Мени сыгып чыгарып койгула» деп отурат да. Анан анын баарын тазалап чыкканча убакыт керек да. Ошентип экилерге айтабыз да: «Дагы кел, жоопкерчиликти өзүңө ал, көңүлгө караба. Сен мынтип калдың же минтип айтты деп эч ким ойлобойт, сен менен эч кимдин иши жок». Ошондуктан мини разборго келгенде. Ошон үчүн мини разборго келгенде бул сөзсүз түрдө керек. Өзүңдүн программаңды сен ойлойсуң, кыласың, бирок эмне үчүн ошондой, а башкалар эмне үчүн андай эмес, ошону эле түшүндүрүп бересиң да окуяны эле, момундай чечмесин. Ошондуктан чакырып коюңузчу экилерди кайсы эмеге, мини разборго. Мисалы, ким көптөн бери өзүн таппай жатат же болбосо көптөн бери эле бирөө аны басымдап жүрөт, көптөн бери эле бир адам түшүнбөй жатат да. Бул именно экилерге, 11инде, 20сында, өзгөчө 29унда төрөлгөндөргө. Эгер ушундай көйгөй бар болсо, кайрылыңыздар. Анткени мини разбордон эле сиздин абалыңызды, анан ошол, мисалы, адам өсөт, эволюция мынтип өсөт: тепкичтен өйдөгө чыгыш керек. А мисалы, ошол тепкичтен эки жалгыз чыга албайт. Жыгылып кетсемчи, анан менин күчүм жетпей калсачы, анан деп мен ушул отурган ордумда жакшы көрүп эле отура берет да. Давай, чыгам, мага азыр могу нерсе керек, жакшы сөзүң керек, мени тартсаң эле мен даярмын, чыгам десе, анда мини разборго келсин да. Мен ошо экини эле таанып атпаймынбы ошол. Түшүндүк. Анда мындай өзүнүн мындай акыбалын билиш үчүн мини разбордон эмне биле алат? Ошондо кантип оңдой өзүнүн акыбалын билеби? А мини разбордо кандай болот? Мини разборду негизи аты айтып тургандай, мини деп тургандай, чакан разбор да. Бул жер чоң мындай семейный разбор эмес. Мини разбор болсо, өзүнүн баасы 600 сом. Ал жерге эмнелер кирет? Ал жерге биз ал адамдын санаа санын карайбыз. Мини разборго силер эме менен атын, туулган күнүн, ой, туулган күнүн, туулган жылы. Санаа санын менен, санаа санынын кандай күчтүү жактары бар, минус жактары бар, ошону билет. Миссиясын билет, миссиясында канча акча каралган, ал адамда эмне үчүн ал акча болбой атат же болот, ошолордун баарын билип алат. Андан кийин бул адамдын матрицасын ошол мини разбордо карап беребиз. Бирок ал адамга биз ал матрицасын түшүндүрүп бере албайбыз, просто карап беребиз өзүбүз, кайсыл күчтүү компетенциясы бар, кайсыл жок дегендей. Анан ушуга кошумча, негизи ушул үчөө каралат, ушуга кошумча бизден белек атынын энергиясын санап беребиз. Мини разбордо ушулар кирет, туурабы? Жакшы. Ошондо өзүнүн бүгүнкү учурдагы абалын, плюста экенби, минуста экенин биле алабы ошондо? Ооба, биле алат. Мини разборду биз, аты айтып тургандай, чакан разбор, бул 600 сом турат. 1,5 саат убакыт кетет буга. Ушуга жарым сааттын ичинде биз эмнени бере алабыз? Ал адамдын санаа санындагы минус жана плюс жактарын билет, миссиясындагы аткара турган ишин, кызматын жана акча каражатын канчалык деңгээлде таба алат, мына ошонусун билет. Андан кийин матрицасындагы күчтүү жана алсыз жактарын билет, ошолорду айтып беребиз. Анан негизи ушул гана үчөө айтылат мини разбордо, бирок биз ага кошумча кылып өзүбүздөн бонус катары атын эсептеп берип жатабыз. Анан бул жерде өздөрү ушул мини разбордон телефон номерин, анан көйнөк кие турган цветтерин билсе, кошсо болобу беле? Суроосуна жараша болот. Кээ бирде келишет: мен өзүмдү билем, мен бирок цветимди гана билбей жатам десең да, цветин кошумча кылып айтып беребиз да, полный разбор эме, мини разбордун ичинде. Атынын санын билгенде эмнени биле алат? Атынын санын эсептетсе, адамдар эмнени биле алышат? Атынын санында адамга ой келгенде, мисалы, мындай да, атынын саны эмне берет дегенде, ал мындай да: аттын саны канчага чыгат экенин карайбыз да. Атынын саны мындай, ага ой келди да, кандай чечим кабыл алат, ошол маселени кандай чечет. Атына жараша заты деп коет го. Аты бул аябай чоң ролду ойнойт да. Мындай да, карасаңыздар, ат деген моундай: биздин жашообуз, ушул жашоонун рулу ат да. Мынакей, биздин атыбыз эң чокуда турат. Ушул каяка бурса, биз ошол жака кетебиз. Анан ат диктовать этет санаа санга, санаа сан каалайм дейт, анан миссия аткарат ошону. Биздин атыбыздын эле каалоосун санаа саны менен миссия аткарат. Ошон үчүн биздин атыбыз эң чоң ролду ойнойт жашоодо. Бекеринен кыргызда айтылган да, атын атасаң, куту сүйүнөт депчи.